Мен 5 маал намаз окуйм, биздин дүкөндө арак сатылат. Ата-энеме сатпай эле коелукчу десем болушпайт. Айла жок, кээде өзүм да отуруп калам дүкөндө сатып. Ата-энеме сөзүм өтпөдү эмне кылсам болот дейт. Сөз өтө турган адамдарды акырын тамакка чакырып, даават кылдырсаңыз, ошо менен таасир болот иншалла. Ал-хомр уммул хабаис дейт хадисте. Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам айтат, арак бардык жамандыктын башаты энеси дейт. Ошо арактын акырынан чыгат. Канча үй бүлө сиз ата-энеңиз бир аз пайда көрөбүз деген менен канча үй бүлөнүн каргышына калып атат да. Кудай сактасын. 29-сура. Ассаламу алейкум устаз. Өз никеңдеги аялың өзүнүн туугандары менен өбүшүп учурашса, бул күнөө болуп эсептелеби дейт. Аял өзүнүн сиңдилери менен, эжелери менен бир жөн алар. Анда дагы ошол бетинен, оозунан эмес. Ал эми эркек бир туугандары менен адепсиздик болот, жок анда мындай кол менен учурашып балагатка жетип калгандан кийин бир жөн эме. Катуу эле сагынып кетсе мейли, чекесинен өпсө мейли, өзүнүн бир туугандары бирок жанагындай эмес.